Атокурова Кайрылсамын, Адилет конушунда жашайм 17 жылдан бери. Анан өткөн жылы ушул «Аракет» долбоору проектисине кирип, окууларына катышып, мындайча айтканда, аябай таасирлендим да. Анан эң эле мен жыйынтык чыгарганым: өткөн жылы финансылык сабаттуулукту окудум. Анан кийин мен өзүм мугалим болуп, гос жумушта иштеп, айлык күткөн үчүн мындай бизнести жасай албайм все равно деп жүрчүмүн да. Вообще бизнес нет, нет деп элечи. Анан өзүмчө ойлондум. Анан как то ушул Башараттын сабагы аябай жеткиликтүү болдубу. Анан ойлондум, потому что эчки мен гүл өстүргөндү жакшы көрөм, биздики 4 сотиктен эле да. Анан кийин гүл өстүрүш үчүн мен моундай бир кичинекей пакетте, кичинекей эле, где то бир 12, 13 штук эле экен. Анан үйгө гүлдөрдү өстүрдүм. Карасам, рекламада гүлдөр чыгып атат, сатып атышат. Анан биринчи өзүм кошуналарыма айттым. Эми мен моуну группага айткандан уялып атам мындай. Просто менде гүл бар, аласыңарбы, тияктан деле алып атасыңарбы деп. Давай, давай деп келип коюп, сразу алышты. Анан кийин о, болот экен деп, анан дагы өстүрдүм. Финансылык сабаттуулукту үйрөттү. Андан кийин азыр Аха Кич деген эме кылып атам окуусуна. Өзүм хоть мугалим, мен билем, өзүмдү өзүм эмете алам дечүмүн. Нет, оказывается, мен андай эме жок экен.